саламатсызбы ЖСЖ. Биз 1-май районунун мен атым Марлис, жаш-өспүрүм инспекциянын башчысымын. Бизде азыр рейд жүрүп атат. Мектепке барбаган балдар боюнча. Силер мектепке барасыңарбы? Кайсы? Азыр окубайсыңарбы мектепте? Канча жыл болду окуганыңарга? 1. Жылдыз бияка келгенден кийин мектептерге барып көрдүңүзбү? Баргам, акча сурап, акча баарын бул кызымды да эриштип алып бардым, ол бизге жакын мектептерге барсам. 57-ге бардым, муякта 8-чи мектеп бар экен, Молодая Московскийде. Муякта 1-чи гимназия интернет бар экен го, вокзалда, ошол жака бардым, чоң кызым экөөбүз жетишип алып барсак, ошо акча сурап турбашты, бияк частный гимназия, интернет депчи. Кайсы мектептен канча сурады? Экөөнө 5000 сомдон 10.000 сом сурады. Былтыр да окуй калган десем, 1 жылдык программадан артта калыптыр. Экөөнө ушундай эме сурашты. Мен айттым да, мен андай эмен бере албайм, өзүм жалгызмын. Күйөөм жок, ушундай квартирада турам, ата-энем жок, бир туугандарым жок десем, тиги бизде ушундай деп эме кылып акча сурап туруп алышты. Анан мейли, өзүм жүрөгүмөн операция болгом, иштей албайм, жумушка жарабайм. Көчөдө ооруп жүрөгүм кармап, көчө ошо скорый чакырып эме кылышып. Кыздарым ошо мен окута албай атам. Эртемен турам, чай ичебиз, жазабыз. Үйдө өз алдыңча окуп атасың, Ооба. Кайсы сабактарга кызыгып окуйсуң? Кандай мектептериң бар? Англис тил сабакка кызыгам, анан русский, математика деген сабактарга кызыгам. Альбом, Дельфин, коньки, мультфильм. мультфильм. Он бирде. Иниңчи? Байким. Байким канчада? 15. 15-те. Эмне себептен мектепке барбай калдың анда? Шаарга келгенден кийин бара алганбыз. Шаардан кайсы жерден келдиңер? Жалал аттан. Канча болду жака келгениңерге? Келгениңизге 2 жыл болду. 2 жыл. 2 жылдан бери мектепте окубайсыңбы? Азыр кайсы класста окумаган эле? Азыр 9-го көчүшүм керек эле. 9-го, Иниңчи? Энем 6. 6. Иниң канча болду окуганга сен? Экөөбүз чогуу эле келгенбиз. Окууга чогуу келдиңер. 2 жылдан бери мектепке барбайсыңар. Ошо комиссия баргандан кийин комиссия өзү айткандай, школага киризе турган убакта өзү чалып айтабыз, мына школага киресиңер деп ошондой деп айткан. Ошоюнча чалган жок. Мектепке барбасаңар эмне кыласыңар кечке? Үйдө эле отурабыз, жардам берип. Апаңар жардам бересиңер да? Апаңар кайча иштейт? Апабыз көп жарда. Көп жарда иштейби? Окугуңар келеби? Ооба. Neçe? Set 100 pound. Негизи мындай апама жардам берип, үй салып жардам берейин деген оюм бар. Андан кийин апам да жумушка барат, мен деле бир жерден жумуш караштырып ошо жардам берип иштеп, үй салайлы деп деген ойдорум бар. Бүгүн рейдтин аталышы мектепке барбаган балдар тууралуу 1-май районунда 7-ден баштап 9-на чейин ушундай рейдтер жүрүп атат. Рейдтин атасы жанагы «Здравствуй, школа» деген. Совместно билим берүү мекемеси менен анын эмтулары менен биз коомдук жерлерде, базарларда, автомойкаларда жана клубтарда балдарды тактайбыз. Анан подворовый обходдон бүгүнкүдө өзүң көрүп тургандай биз 5 факт аныктадык. Бул балдар көбүнчө мектепке барбаган себеби үй турмуш тиричилигине байланыштуу барып алышкан. Себеби ата-энелери каражаттары жетпеген байланыштуу мектепке барбай окууга алышкандар. Мындай рейд учурунда биз азыр 5 факты, 5 өспүрүм баланы аныктадык. Бул боюнча чогулткан иш кагаздарды биз комиссия жөнөтөбүз. 1-май район администрациясында
жаш өспүрүмдөр боюнча комиссиясы бар. Ушул комиссияга биз чыгарып материалдарды тактап, анан жаш өспүрүмдөрдү мектепке орунуштурганга аракет кылабыз.